Казакстанда STEM боюнча эл аралык билим берүү сынагында абсолюттук чемпион болуп, жаңы рекорд койду. Панамада өткөн дүйнөлүк First Global Challenge олимпиадасында Казакстандын окуучулары жеңишке жетишти. Улуттук курама команда төртүнчү жолу катары менен алтын медалга ээ болду. Буга чейин 2022-жылы Женевада, 2023-жылы Сингапурда, былтыр Грецияда өткөн сынактарда Казакстан курамасы алдыңкы орунду ээлеген. Быйылкы сынак экологияны коргоо темасынын алкагында өттү. Ата мекендик ойлоп табуу, инженердик чечимдин өз алдынча иштөө жөндөмдүүлүгү жана жасалуу чеберчилиги үчүн кошумча сыйлыктарга ээ болду. Цель игры была Бул оюндун максаты ар бири өзүнчө экосистема катары көрсөтүлгөн үч мунаранын ортосундагы тең салмактуулукту сактоо. Роботтор берилген топторду тиешелүү экосистемага чогулушу керек. Биздин сунуштаган чечимибиз башка өлкө катышуучуларына салыштырмалуу кыйла жеңил болду. Командабыз өзгөчөлөнүп, көзгө түштү. Биздин роботубуз жөнөкөй, бирок өтө натыйжалуу иштейт. Башкысы, мүмкүн болушунча бузулбаган сапаттуу түзүлүш.